Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Абай TV каналынын катталуучулары! Бүгүн 4-март, туугандар, 2024-жыл. Биз Ош областына караштуу Өзгөн районунун чөп базарындабыз. Чөп базарда бүгүнкү күндө чөптүн бааларын көрсөтөбүз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп туруңуздар. Мына ушул портерде эспарцет чөп экен. Эспарцет мына 350 сомдон кеми бар деп атам дейт. 350 сомдон экен эспарцет чөп. Мына беде экен. Бул беде 370 сомдон берем дейт, туугандар. Мынандай бедени 370 сомдон дейт машинадагычы. Туугандар, мына ушул биринчи орун беде экен. Суат беде дейт, туугандар, биринчи орун экен. Бир аз менен чобарлашып, бирок 330 сомдон кеми бар, кемитип берем дейт. Мына ушул лабодогу кара чөп экен, 310 сомдон дейт, туугандар, 300гө беребиз дейт. Анан мына машинада дагы чөп 310 сомдон дейт. Бул дагы ошондой болот дейт, 310 сомдон экен. Мына ушул портерде дагы кара чөп экен, 300 сомдон дейт, туугандар. Бүгүнкү күндө Өзгөндө чөп базарда чөп мына ушундай болуп атат. Каналга катталып, кол иретинде ушул видеого бирден лайктан басып коюңуздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.